Құрметті депутаттар, бақытты Ергешевич, бұл жерде айтып қойыш керек шындықты. Сіз мына алып барғанда тура емес алып барып отырсыз. Сіз ел сайлаған депутаттардың үнін ұқпай тұрып, көпшілікке салып, доғышқа қойып салып отырсыз. Сіз ақиқатсыз алып барып отырсыз да. Мен сізге ашық іле айтып қояйын бұл нәрсені. Анам бұл жерде бұға шейіндағы мындай жең ішінде сүйлөшү болып көп нерсени өзүңүздөр бекитип алып азырдагы ошо депутаттардын үнүн укпай добушка коюп салып атасыз. Бул сиздин өзүңүздүн мындай туура эмес жака барып атканыңызды көрсөтүп атасыз да. Андан сырткары мен буга чейин да айткам, Бакыт Эргешевич, мындай кетиште парламентте жакшы бир нукка пайда болбойт. Сиз жанагы беш колуңузду оозуңузга салып отуруп, мен сизге буга чейин да айткам, сиз дагы айтып кетейин, какап каласыз, Бакыт Эргешевич. Рахмат, урматтуу коллегалар, эми ар бир сынды биз кабыл алабыз. Бул жерде парламент, полемика болот, эч капачылык болбойт. Андан кийин какайбызбы, какабайбызбы, ал аны сиз билбейсиз, өзүңүз айта албайсыз. Урматтуу коллегалар, акыйкат боюнча элдик топ бүт фракциялардын өкүлдөрү кече комиссия түзүлдү. Тазабек Экрам, сиз өзүңүз 4 вице спикер болбосун, 3 вице спикер болсун деп өзүңүз мага айткансыз. Мен макул дегенмин. Ошон үчүн бул жерде эч проблема жок. Бул жерде биздин ишибиз парламенттин алдыга көздөй баш керекпиз. Эми бул жерде парламент, мына сиз менен чогуу депутат болгонсуз. Түзүмдөр кандай болот, башкасы болот, биз алдыга көздөй басып кете берет элек. Капа болбош керек. Бул жерде депутаттар бири бирин сын айтсак эч капа болбойбуз. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, бул жерде бир эле көздөй. Биз парламент алдыга көздөй баш керекпиз. Түзүмдү бекитиш керекпиз. Түзүм бекиткенден кийин комитеттин вице спикерди шайлап, комитет төрагаларын шайлап, орун басарынды шайлап, баарын шайлап ишке кириш керекпиз, урматтуу коллегалар. Толлоо деген мыйзамдар жатат азыр бул жерде, каралып атат. Мына салык кодекс жатат бул жерде. Салык кодекс боюнча проблема абдан көп. Ал жерде элдер нааразы болуп атат, аны карап чыгыш керекпиз. Анан башка маселелер көп да, урматтуу коллегалар. Ошон үчүн бул жерде капачылык болбош керек, алдыга көздөй басыш керекпиз. Туура, баардыгыңар комитет төрагасы боло албайсыңар балким, вице спикер боло албайсыңар, бирок алдыга көздөй баш керекпиз да. Ошон үчүн биз ошого басып алдыга көздөй баш керекпиз, урматтуу коллегалар, капа болбогула, капа болбогула, урматтуу коллегалар. Рахмат. Биринчи микрофон. Жок, мага дагы